Анан фараон Жусупка мындай деди: Кудай сага ушунун бардыгын ачып бергендиктен сендей акылдуу, сендей даанышман адам жок. Сен менин үйүмдү башкарасың, сенин сөзүңдү бүт элим угат. Бирок мен сенден тактым менен гана жогору турам. Ошентип, фараон Жусупка мен сени бүткүл Мисир жерине эл башчы кылып коем деди. Анан фараон колунан шакек мөөрүн чыгарып, Жусуптун колуна салды. Үстүнө ак матадан кийим кийгизип, мойнуна алтын чынжыр такты. Анан аны өзүнүн арабаларынын экинчисине отургузууга, элге таазим кылгыла деп жар салууга буйрук берди. Ошентип, фараон аны бүткүл Мисир жерине эл башчы кылып койду. Анан фараон Жусупка: мен фараонмун, бирок бүткүл Мисир жеринде сенсиз эч ким эч нерсе кылбайт деди. Фараон Жусупка Сапенат Панеях деген ат койду. Ага аялдыкка Оондун дин кызматчысы Патипердин кызы Асынатты алып берди. Жусуп бүткүл Мисир жерин аралап чыгууга кетти. Жусуп Мисир падышасы фараондун алдына келгенде 30 жашта эле. Жусуп фараондон чыгып, бүткүл Мисир жерин аралап чыкты. Жер мол түшүмдүү 7 жылда ар бир баш буудайдан кочуш толтура дан берип жатты. Ошондо ал Мисир жеринде болгон түшүмдүү 7 жылдын ичиндеги бардык эгинди жыйнап шаарларга жыйып койду. Ар бир шаарга ошол шаардын тегерегиндеги талаанын эгинин жыйдырды. Ошентип Жусуп абдан көп эгин жыйып алды. Эгин деңиз кумундай көп болгондуктан санаганында токтотту, анткени санак жетпей калды. Ачарчылык келгенге чейин Жусуп 2 уулду болду. Аларды ага Оондун дин кызматчысы Патипердин кызы Асынат төрөп берди. Кудай менин бардык азабымды, атамдын үйүн унуттурду деп Жусуп тун уулунун атын Менаше койду. Кудай мени азап чеккен жеримде жемиштүү кылды деп экинчисинин атын Эпрайым койду.